Сараеваның тургуну дамир ханич 22 жашта ал студент механик дамир қадемке дрондорго үшді d жардамы менен жасалған атайын контейнерлерді байлап аларды күмүштүн йодиттерине толтырып, булуттарга чашып жатат Аланың бұл арекеті аракети авасын абасын жардам бере алат деп ішенеді мен өзімдің шарыма жардам бергін келді. жыл өткен сайын мағағым бат адамдардын досторумдун мұғалімдерімден ата әнемнің кесиптештеринин ден солуына начарлап өпкө жүрек қантамыр тамыр ооруларына туш болгондорун байқап жатам Бұға ауаның сапаты негізге себеп болуп атканын күмүштүн йодиттери жаратылышта аз концентрацияда кездешип адамдарға же табиятка зияны жоқ. булутка тийген кезде ал муз кристалдарын жана жамгыр же қар түрүндөгү суунун конденсациясын пайда кылат ошентип булуттардагы уулуу заттар жаан чачын түрүндө жерге түшөт анан аларды тазалап салуу жеңилирээк бұл шаарды каптап тұрған түтүндү азайтууга жардам берет мен бул көйгөй ири кымбат долбоорлор аркылуу гана чечилет деген сөздү уга берип чарчадым бул нерсе мени качан аткарылышы белгисиз чоң долбоорлорду өз алдынча аракет кыла берүүгө түртті сараева тоолор менен курчалган өрөөндүн түпкүрүндө жайгашкан шаар коюу туман түтүн жана чаң бул шаардын илгертеден эле келе жаткан чоң көйгөйү буга соңку жылдардагы бийик имараттардын курулуусу да кошумча болгон абанын сапаты жана климаттын өзгөрүүсү боюнча босниялык эксперт мартин таис шаарын өз алдынча куткарууга киришкен дамир ханичтин идеясы баалуу болгону менен масштабы кичинекей деп эсептейт мен студент сунуштаган идеяны колдойм бирок маселени чечүү үчүн бұл долбоор масштабы жағынан абдан эле кичине балким күмүш йоддорду аскердик жүк ташуучу учактарга жүктөп аны асмандан чачуу сыяктуу сунуштарды да қарап көргөн тура. 30 жылдан ашуун уақыттан бери біз абанын булганышын өлчөп көйгөйдүн бар экенин кабыл алуудан башка эч кандай чечим кабыл ала аны чечүү жолдорун да көрбөй жатабыз бийлик жарандардын келечегин ойлоп атайын стратегия иштеп чыгып аны аткарышы керек төрт жылда бир өкмөт алмашкан учурда да бұл стратегя Stratejiye karşı zarl. Özra işte şu çeçimdi tavuğ mümkün bol мартин тайис көйгөйдү чечүү үчүн комплекстүү чечимдерди кароо керектигин кошумчалайт ал электр кубатын алууда альтернативдүү булактарды колдонуу транспорттук каражаттарды жаңылоо жана имараттарды салууда энергиялык натыйжалуулугуна көңүл бурууну сунуштайт ал эми дамир ханич бул маселени чечүү үчүн айтылып жаткан сунуштун баарына көңүл бурууга чакырат менимче бул кадамды көйгөйдү чечүүгө ташталган алгачкы кадам деп баалоо керек Кой түтүн 60 жылдан бери биздин көйгөй болуп келди бирок биз азыр дагы ал качан чечилет деп күтүп отурабыз бизге азыр көп идея керек жаштарды да угушубуз шарт аларга да салым кошууга мүмкүнчүлүк беришибиз зарыл миң сунуш айтылса анын бирөөсү эле иштеп кетсе көйгөй чечилет бириккен улуттар уюмунун айлана чөйрө программасынын маалыматына алайық, европа боюнча сараева шаарынын тургундары абанын сапатынан эң көп жапа чегишет мындан улам алардын орточо өмүрү дээрлик бир жарым жылга кыскарганын изилдөөлөр көрсөткөн